Ассалому алейкум, достор, кыргыз элим! Биз 70 аппаратка заказ берген болчук. Ага кошуп 70 аппарат заказ бердик дагы, общий 140 аппарат понедельник кечинде келе турган болду. Вторник 140 аппаратты врачтардын өзүнүн колуна биз тапшырып беребиз. Минздравка бербейбиз, биз врачтардын өзүнүн колуна, палаталарга коюп беребиз эл менен кошо. Жуманын акырында, буюрса, дагы бир рейс келе турган болуп атат. Ага 300 аппаратка заказ берип атабыз. Биздин бай агаларыбыз жөн турбай, алар дагы заказ берип, бизге тыйындарын перевод кылып атышат. Общий, буюрса, 1000 аппараттан ашыкча заказ беребиз айдын аягына чейин деп ойлойбуз. 1000 аппарат заказ бергенден кийин элибизге ушул жетет, аппараттар достаточно дей турган болсо, биз акча каражатты дагы да башка жака колдонобуз. Ал нерсени Минздрав ачуу чындык болсо дагы ачык айтсын, бизге эмне муктаж. Биз азыр, эл көрүп тургандай, скорый помощь аябай муктаж болуп жатат. Скорый помощька, өзүңүздөр көргөндөй, скорый помощьту биздин врачтар түртүп жатат. Биздин врачтар ал скорый помощьту түрткөнгө же башка нерсе кылып, ал скорый помощьту зорго жүргүзгөнгө татыктуу эмес биздин врачтар. Биздин врачтар комфортный, жакшы скорый помощьтарда элдин кызматын аткарганга татыктуу. Бүгүн Минздравдын представители Айнур эже ошол эле нерсени айтып жатып ыйлап берди, өзүңүздөр көргөндөй. Биздин бир депутат эжебиз скорый помощь жок деп ооруп жатып, ал жерде дагы ал сүйлөп кетти. Баардыгыңыздардан мына жүрөгүңүздөрдү өйкөп жаткан баардык проблемаларды чечүүгө аракет кылабыз деп ойлойбуз. Биз кыргыз эл менен бирге. Мага болгон ишеничиңиздерге чоң рахмат. Менин атам таза инсан болгон, чоң аталарым таза инсан болгон алай элинен. Мен да кыргыз элимин ишеничин актап берем деп сиздерге убада берем. Кыргыз элиме өзүмдүн атыман, досторумдун атыман ыраазычылык, таазим этем сиздерге. Ушунчалык ынтымак, биримдик көрсөтүп, бир эле Кыргызстанга эмес, дүйнөгө ынтымак эл экенибизди көрсөттүк. Рахмат сиздерге, дагы бир жолу таазим этем. Биригип дагы да токтотпойлу бул нерсени. Байлар, агалар, бай агалар, бул нерсени дагы да жардам бериңиздер, бирге жеңебиз бул нерсени. Рахмат сиздерге, аман болуңуздар, эч качан оорубаңыздар, бирге болойлу, рахмат.